Жаңағы көкпарды қарап, жаман ұялып отырмын. Қазақтар, не болып кеттік? Бұндай жеңістерің құрсын, мұндай жеңістерің адал емес, көк тиын де тұрмайды. Жаңағы алтын медальдарыңды бір жерлеріңе тығыңдар. Бүкіл халықты, адекватный халықты масқарасын шығарып отырсыңдар ғой сендер. Бүкіл дүние жүзіне скандал шығарып, өздеріңнің надандықтарыңды жариялап көрсетіп, көкпар ойнай алмайсыңдар сендер. Соған көзім жетті. Ұят! Не только қырғыз бауырлардан ұят, не только өзбек бауырлардан ұят, бүкіл әлемнен ұят. Қаншама көрдік қой, міне, ағылшындар келіп жатыр, американецтер, француздар келіп жатыр. Барлықтары қазақ тілін үйреніп алған, келіп көруге келді осының бәрін. Соларға барлықтарына көрсеттіңдер ғой өзіміздің бір сондай бір көре алмастық, сондай бір әлгі адал ойынның несін білмейтін. Құрсын осындай жеңіс, құрсын, керек емес ондай жеңіс. Жанагы чаппады эле 13 номерчи. 13 номер жана эле чапкан экен да, оказывается. Мынаяктан салат. Султан уулу азыр аргымактын тизмин бир тартып, бир айландырып, жол Мына 13 номерчи жана эле салган экен да тигини. Мына салгандан кийин чабат, карап турсаңар. Чаптыбы? Карап турула, 13 номер барып. Мына чабийди көрдүңөрбү? Аны байкабай калган эч кимчи. Азыр кетип баратканда дагы чабат. Мына азыр мынаяктан жетип келип дагы чабып атты бетке. Мына дагы чапкан башка. Карагыла, 13-номер дагы Манастын сол колун кармап алып кое бербей атат. Тиги жагы болсо улакты тартып алып муляжды. Такымдан чыгарыпчы. Коногуна камчы урган намыс эмес, көкпарчылар чычалап калыс эмес, кыргыз үчүн туугандык мамиле артык, пастык менен баш байге алыш эмес. Ката кетет улут эмес адамдардан, көрө албастык көрүнөт кадамдардан, атыңарга затыңар жарашыптыр, көкпарчыга жеңилген адамдардан.